Баарыңыздарга чоң салам, урматтуу менин YouTube'дагы досторум. Бүгүн да сиздер менен бир аябай популярный тема боюнча талкуулайбыз. Бул тема арыктоо темасы. Баарыңыздарга эле кызык болсо керек. Видеону сөзсүз аягына чейин көрүңүздөр. Менимче достор, баардык эле кыздар арык, сулуу, жаш болуп жүргүсүн каалашат, бирок ошол нерсеге жетиш үчүн аракет кылышпайт да, же аракет кылышып эле таштап коюшат. Өзүнүн оюнда жүрө берет, жакшынакай фигураны элестетип коюу, бирок убакыт өтө берет, минут сайын, секунд сайын, күндөр өтө берет. А сиз болсо бир местада эле, бир тепкичте эле тура берген болосуз. А башка адамдар болсо уже арыктап, сулуу болуп, бактылуу болуп жашап жүргөнүн көрөсүз дагы. Анан ошо ойдон чөгүп бир местаңызда тура бересиз. Же өзүңүзгө өзүңүз жакпайсыз, же башка бирөөлөргө жакпайсыз. Мындай да, качан адам өзүн сүйүп, өзүн сүйгөндө, өзүн жакшынакай болуп, өзүнө довольный болгондо гана бактылуу боло алат да. Бардык нерселер сиздер телегениз тегиз болуп турган учурда дагы, эгерде сиздин өзүңүздүн бир кемчилигиңиз болсо, ошол сиздин мээңизди жеп салат дагы. Бактылуу боло албайсыз, чындыгында бактылуу боло албайсыз. Качан сиз өзүңүздүн максатыңызга жетип, ошондо гана бактылуу болосуз. Липосакция, жырларды сордуруш үчүн же бир таблеткаларды ичип көрүшөт. Бирок алар аз убакыттын ичинде арыктатып, сиздин ден соолугуңузга терс таасирин тийгизип коюшу мүмкүн. Ошон үчүн мен сиздерге азыр эч бир диетаны сунуштабаймын. Мондой тамактангыла, же эртең менен кечке мындай тамактангыла дебейм. Мен сиздерге азыр жөн гана мотивация беремин. Бул жерде адамдын ички каалоосу болуш керек. Өзүңүзгө бир максат койдуңузбу, арыктайм деп ушунчага чейин 50 килограммга чейин же 48-45 килограммга чейин бир максат коюңуз дагы, ошол максатка жетишке аракет кылыңыз. Күндөн күнгө ошол максатты жок дегенде өзүңүз менен, качан сиз өзүңүздүн оюңуз менен, өзүңүздүн баягындай ички дүйнөңүз менен иштеше албасаңыз, сиз эч бир жерден, бир жашоодо бир нерсени кыйрата албайсыз. Жашоодо бир нерсени кыйратып кылганга акыбалыңыз дагы жетпейт. Ошон үчүн сиз даже өзүңүздү башкарышты билбейсиз дагы, ар нерселерди жеп жүрө бересиз. Бул жерде 2-3 правилаларды гана билип алсаңыз жетиштүү болот арыктаганда. Биринчиден, татуулардан алыс болуңуз. Татууларды деле жесе болот, анын дагы ар бир өзүнүн өлчөмү менен жеңиздер да. Көп жеп алган болсоңуздар, эртеси күнү өзүңүздөр билесиздер, эртеси күнү эле уже жырлар ичиңиздерде, белдериңиздерде пайда болот, колдоруңуздарда, бетиңиздерге дагы кырыштар чыгып. Суббота, воскресенье күндөрү мисалы мен пицца жасайм да, бир жумада бир пицца жасайм. Аябай жегим келип, пиццаны ар бир суббота күнү пицца жасайбыз. Традиция боюнча бул семьябызда постоянно суббота күнү пицца жасалат. Бул менин өзүмдүн натуральный колумдан жасаган пицца. Бирок ошол пиццаны дагы 3 кесип жеген күнү мен кечке маал жейбиз да, саат 9-дарда. Ошондон кийин аябай көп суу ичемин. Мен билип турам, ошол нерсе 2-3 күндөн кийин мага жыр болуп пайда болушун билемин дагы. Аябай көп суу ичемин дагы. Ошол пиццадан башка дагы бир полезный продуктыларды дагы жегенге аракет кылам эртеси күнү, чтобы эртең менен турганда лимондон кошулган суу ичип, чтобы денеңизди освежать этип, ошол пиццаны полук баягындай остатыктарын тазалап чыкканга лимон суусу аябай жакшы жардам берет. Эртең менен турганда денеңиздин, ашказаныңызды полный тазалап чыгат шлактарды. Ошон үчүн эртең менен турганда сөзсүз лимон суу кошулган суу ичсеңиздер дагы бат арыктаганыңыздарга жардам берет. Андан кийин сөзсүз түрдө эртең менен каша жеңиздер. Каша бул сиз диетага отурганда гана жебестен, сиздин күнүмдүк оокатыңыз, күнүмдүк завтракыңыз болуп эсептелиш керек. Ушуңуз керек. Каша аябай пайдалуу болот. Овсяная каша, гречневая каша, күрүчтөн дагы жасалган кашаларды эртең менен сүт менен кошулуп жасап жеген болсоңуздар ушунчалык жеңилдер. Кечке чейин энергияңыз дагы көп болот, ден соолугуңузга дагы аябай пайдалуу болот. Саат 12-1лерде жакшы эттен кошулган тамак жесеңиздер болот. Ар бир адамдын өзүнүн күнүмдүк жечүү тамагынын нормасы болот. Ошо нормадан ашып кеткен болсо, значит бул сиздин ден соолугуңузга да зыян тийгизет, майларды дагы пайда кылат. Адам эмне жесе, ошонун баары бетине отражение болот да. Адам кандай тамактанган болсо, мисалы кечке фастфуд, көчөдөн тамактарды, шаурма, эптеп бир нерсе тамактарды жеп жүргөн болсо, макарон, нандарды дыңкыйып жеп,
жүргөн адамдардын эч бир полезный фрукту овощлерди жебестен алардын болсо беттери үңкүйүп, жүдөп, дыңкыйып, семирип, балчайып жүргөндөрүн көрөсүз. Ал эми туура тамактанып жүргөн адамдардын жүздөрү башкача болот. Алар өздөрүн жеңил сезишет, жашынакай болуп жашоого мындай аябай башкача көз караш менен карап, жашынакай болушат. Сиздерге айтайын дегеним, чтобы постоянно сиздер диетага отурбастан ар дайым сиздер туура тамактанып, жакшы нерселерди жегенге аракет кылыңыздар. Көбүнчө фруктуларды жеңиңиздер. Фруктулар аябай биздин ден соолугубузга керектүү витаминдер менен камсыздап турат. Кечки маал дыңкыйып, курсагыңызды тойгузуп ичиңиздер чыгып калгыча тамак жеп жаткан болсоңуздар, эртең менен тургандан кийин беттериңиздер шишип, көбүп, кыйналып, ойгоно албай, көздөрүңүздү ача албай, эчтеке кыла албайм деп зорго ойгоносуз. А эгерде сиз кечки маал ошондо тамакты азыраак кечки убакта жеп жаткан болсоңуз, эртең менен ойгонгондо аябай шустрый болуп, өзүңүздү жеңил, жакшы эс алгандай сезесиз да. Потому что кечки убакта дагы ашказанга эс алдырышыбыз керек да. Биздин мээбиз кечки убакта эс албастан, ошо мээ общий организм эс албастан толугу менен, биздин организмибизге көп тамактарды жеп алганыбыз үчүн ошолорду аш кылуу менен алек болуп дагы эртең менен уктап эс албастан ойгоносуз да. Ошондой кылбаңыздар. Бир да жолу болсо дагы попробуйте этип көрүңүздөр. Үчүнчү правило болсо көп суу ичишиңиздер керек. Суу аябай биздин ден соолугубуз, адам өзү суудан турат, канча процентибиз. Ошон үчүн көп суу ичишибиз керек. Тамак жеэрдин астынан дагы суу ичип, тамак жегенден кийин дагы суу ичип, күнүнө 2 литрден кем эмес суу ичиңиздер. Бирок кечки убакта азыраак ичкениңиздер туура болот. Саат 9-дон кийин бетиңиздер, көзүңүздөр шишип калышы мүмкүн. Кээ бир адамдарга өтө көп суу ичкен дагы бөйрөгүнө оорундук келет. Спортко сиз эгерде күнүгө машыгып, же бир жок дегенде үйдө дагы колуңуз тийбеген болсо, сиз прогулкага чыгың, эшикке чыгың, үйдө иштерди кылың, бир нерселерди үйлөр жыйнаңыз, аябай мындай тердеп, тепчип иш кылганга аракет кылыңыз да. Эшиктеги иштерди кылсаңыз болот, айылда мисалы кетмен чабып, же бир нерсе кылсаңыз дагы аябай сиздин энергияңыз көп тратить этет дагы. Күнүгө кыймылдап энергияңызды тратить этсеңиз дагы аябай арыктаганга жардам берет. Же болбосо 10 километрден ашык күндө басыңыз. Маршруткадан мисалы келатканыңыздарды маршрутка менен келбестен ошонун ордуна жөө басып келсеңиз дагы ошо буттарыңыздын арыктаганына аябай жакшы жардам берет. Эч нерсе кылбай үйдө ачкадан арыктайм десеңиздер, денеңиздер бошоп калат дагы, ошол жерде былбырап калат да. Ошон үчүн мен сиздерге сөзсүз басып, кандайдыр бир энергия тратить эткенге дагы сунуштаймын. 4-чү правило, уход дагы биз үчүн өтө маанилүү. Уходко мисалы мен азыр өзүмдүн колдонгон нерселерди көргөзөмүн. Сиздерде эгер возможность болсо, ушул нерселерди сатып алып колдонсоңуздар болот. Бул жерде только денеге колдонуучу уходдор. Булардын биринчи очередте массаж дагы өтө маанилүү. Массаж кылганыңыздарда да денеңиздердеги майыңыздар аябай кызып, күйгөнгө жардам берет. Мондой массажный штучкаларды интернеттен сатып алсаңыздар болот. Буну болсо Лента деген гипермаркет бар го Россияда, ошондойдон алгам, 60 рубль эле турат. Аябай жакшы массаж. Буну кийимдин сыртынан деле массаж кылсаңыз болот. Андан ичиңизге жуунуп атканыңыздарда скраб жасайсыздар го, ошондон кийин аябай ошол жериңизди скрабтасаңыз, кызарып, ысып, эртеси күнү эле результатын көрө аласыздар. Анан мондой гелдерди деле иштетсеңиздер болот. Арзан эле гелдер, крем для тела, моделирующий мындай гелдер бар. Мындай чистая линия, дагы черный жемчуг, булардан бүтүн колдонуп көргөнмүн. Болсо бир аз кымбатыраак, обертование кылганда аябай пайдалуу. Бул аябай денени музтаттыра турган, бат арыктаганга жардам бере турган ушундай баночкалар. Булар сиз деле арыктасаңыздар болот өзү. Булар просто адамдын денесине упругий болушуна жардам берет да, ошон үчүн колдономун. Бул болсо, бул да ошондой массажный щетка, фикс прайстан сатып алсаңыздар болот, 50 рубльден турат. Бул деле аябай жакшы. Буну дагы масло менен массаж жашап атканыңыздарда ичиңиздерге, ошо кайсыл жериңиз, белдериңиздерге аябай ошол жерди ышкасаңыз, ошол жерден
кызарып, ошол жердеги майларды сжигать эткенге аябай жакшы жардам берет. Мондой скрабты, бул скрабты мен өзүн эле колдонбойм. Бул анча денени баягындай скрабировать эте бербейт. Бул да фикс прайста турат. Буну болсо мен азыр сиздерге көргөзөм. Кофе менен кошуп колдоном. Өзүм жасайм анан скрабты болсо. Бул дагы баночка. Бул баночкада аябай целлюлитке жакшы жардам берет. Буну дагы май менен мындай кылып вакуумная массаж жасайсыздар. Ушу достор, бүгүнкү видео ушу менен аягына чыгат. Сөзсүз сиздер лайк басып, комментарийге суроолоруңуздарды жазып кетиңиздер. Дагы уландысы болот. Мотивацияларды мен аябай жакшы даярдап коёмун. Азыр балам ыйлап калды, кечирип коесуздар. Видеону аяктатышка туура келди. Лайк басып кетиңиздерди аябай суранамын. Сиздердин лайкыңыздар мен үчүн өтө маанилүү.